Hayyavayımın canında, karavayımın bağrında, hasanın ölüdüm üye, geçim on yedi iki gelginde, halkın tağın talkala, halıskanın halkala. Manastын төрөлүшү, анын эр жетип Алтайдан Таласка келиши, дал ушундай окуяларды камтыган эпостогу үзүндүлөрдү Дөөлөт Сыдыков 111 саат токтобой айтып, буга чейинки рекордун жаңылай алды. Иш-чара өлкөнүн эгемендүүлүгүнө арналып Россиянын Москва шаарында Кыргызстандын элчилигинде уюштурулган. Калкынан азган көрөкөн, калкынан азган жигиткен ата Манас калган. Эми кадырлын өлүм моңгекен. Бул саамалыкка Дөөлөт Сыдыков бир нече ай даярдык көргөн. Ал Манас айта баштаганда өзү токтоп калмайын, эч кимди тоскоол болбосун өтүнүптүр. 5 күн аралыгында айрым учурда гана 15 мүнөттөн тыным алып тургандыгы болбосо, калган убактарда жан дүйнөсү менен берилип кеткен. Ошентип 5 күн 5 түндү артта калтырып, улуу эпостон бир топ үзүндүлөрдү айтканга жетишти. Мындай учур Манасчы Саякбай Каралаевден бери аудио-видеого жазылып алынган эмес. Дөөлөт чет элдеги, Кыргызстандагы жалпы кыргыздардын духун көтөрүп Манас деген ушундай баалуу дүйнө бар экендигин тааныткандыгы бул баатырлык. 5 күн 5 түн деген бул оңой убакыт эмес. Мен Дөөлөттүн айтып атканын айрым учурда Дөөлөт отурганга дагы физиологиялык жактан мүмкүн болбой басып жүрүп айтып атканын же болбосо тамагынын такыр бүтүп калган жагдайларын көргөндө мен биринчи кезекте Манасчынын ден соолугун кандай болот деп ошого кабатырландым. Саякбай Каралаев учурунда канча саат же канча күн айткандыгын дагы биз билбейбиз. Эми ар ким ар кандай айтып жүрөт, 3 ай айтыптыр, 6 ай айтыптыр депчи. Аны бир Саякбай атабыз өзү гана билет, анан ошол учурдагы коом билет, эл билет. Илгери Манасты кантип айткан? Күндөп түндөп айткан, бирок күндөп түндөп айтуу дегендин ар жагында ал 1 саат айтат, 2 саат айтат, тыныгат, эс алат, тамактанат. Эл менен маектешет, анан ошентип күндөп түндөп айтканда. Манас эпосу жана Манас айтымы коомчулукка жайылтуу. Дал ушундай максатта мындан бир нече жыл мурда Манас жана Чыңгыз Айтматов атындагы улуттук академиясы түптөлгөн. Бирок бул өнөрдү алып жүрүүчүлөрдүн айтымында Манас айтымы үйрөтүү мүмкүн эмес, себеби ал айрым адамдарга гана аян катары келет. Элим изилдөө, жайылтуу, пропагандалоо иштери менен алек болушат, ал эми так ушул Манасчылар мектебин түптөө боюнча сөз болгон, азырынча толук ишке аша элек. Манасчылык өнөр, бардык эле өнөр кандайдыр бир деңгээлде устат шакирттиктин үлгүсүндө өнүгөрүн баарыбыз жакшы билебиз да. Ошол эле учурда аян, сыр, белги деген өзүнчө дүйнө. Манасчылык бул өнөр эмес, бул касиет. Өнөрдү үйрөнүп алууга болот. Мисалы, өтүкчүлүк өнөр дейбизби, мейли бүгүнкү күндө канча кесиптер болсо ошолорду үйрөнүп алууга болот. Ал эми касиет бул бериле турган нерсе. Ошондой эле аян алып, ошентип эле арбак даарып, жаттабай келгенде айткан манасчыларыбыз бар. Алар жок эмес. Манасчылык өнөр кыргыз элинин 12 муундан муунга айтылуучу улуу мурасы. Бирок аны 20-нчы кылымда айрым изилдөөчүлөр бара-бара жок болуп кетет деп да чыгышкан. Ал эми Дөөлөт Сыдыковдун кайрадан жараткан рекорду бул өнөр унутта калбай жанданып жатканын далилдейт. Белгилей кетсек, Манасчы былтыр ноябрда Ала Тоо аянтында 14 саат токтобой Манас айткан. Дастан Жолдошов, Акзат Тилеев, НТС.